Эки уул, эки кыз. Уулунан калган неберелерин эркелетип, көз жашын ушул күнгө чейин токтото албай ыйлаган Имамали Боркошов сентябрдагы каргашалуу окуяда чоң уулунан айрылган. Чек ара кызматында кызмат өтөгөн маркум Нургазы Боркошов бир жыл мурда көзү тирүү болуп, ушул үй бүлөнүн мүчөсү болгон. Эми мамлекеттен балдарга өзү жардам берилип атат. Бишкектен үй берди, үч комнаталуу. Анан ошо пул усулдарын баардыгын берип атат. Ончо мынча гумпомощь келсе, гумпомощуну береттир. Балдарына жакшы эле карап атат өкмөт өзү. Ошо эми өкмөткө эми рахмат ушунчалык карап атканына. Ал анан күн алыс өзүбүздүн алдыбызда өзүбүз барып турабыз үйгө. Маркумдун бир тууган эжеси баатыр иниси кенжетай кызын көрбөй калганын айтып кайгырат. Нургазы көзү өткөн күндөрү кичине кызы жарык дүйнөгө келген. Ага кыргыз спортчусу, чемпион Мээрим Жуманазарованын ысымы берилген. Анткени Нургазы Мээримдин күйөрманы болгон. Артында төрт баласы калды. Өзү эң кичүү кызын көргөн дагы жок. 16-күнү өзү өтүп кетти, 17-күнү кызы төрөлдү. Укам өзү ошол Мээримдин күйөрманы болуп жүргөн экен дагы, атын Мээрим койдук. Нургазынын достору жана аны окуткан мугалими Нургазы менен сыймыктанарын айтышты. Жаштайында жөнөкөй бала болгон Нургазы кичинесинен эле эли журтка күйүмдүү болуп чоңойгон экен. Бул жашоодон алганда, бул досубуз Нургазы өтө ак көңүл, досторунун образын бийик койгон, достук жөнүндө ата энеге болгон, мектепте эжекелерге болгон мамилеси өтө жакшы, бирөөгө эч кандай кири жок дегендей. Башталгыч класста өзүм окутканмын. Өтө жоопкерчиликтүү, жоош момун бала эле. Ушул аскер кызматында иштеп жүргөндө дагы өзүнүн ошол жоопкерчиликтүүлүгүн көп эле байкайт элем да, мектепте окуп жүргөндө деле. Адам баласы патриоттук сезими жогору болгондо, ал өзүнө каршы өлүмгө да барат, өзүнө каршы ок тийсе да, ошо октун оорусун сезбей согушуп жүрө берет экен да. Ошончолукка чейин тарбиясы, ыйманы чоң бала болгон экен. Мекен чегин коргоп, баатырларча курман болгон маркум Нургазы Боркошовдун ысымы туулуп өскөн Баткен шаарынын Базар башы кварталындагы көчөгө берилди. Баатырдын ысымын түбөлүктө калтыруу үчүн көчөнүн жашоочулары китеп чыгаруу демилгесин да көтөрүштү.